Алейкум, достор, баарыңарга салам. Негизи русификацияны көпчүлүгү мындай тоготуп тоготпогон менен, русификацияда негизи өтө чоң акчаларды иштесе болот. Бир машинаны минимальный дегенде 15 миңге кыласыздар. Бир күндө төрттөн, бештен русификация кылсаңыздар эле, өзүңүздөрдүн алган курсуңуздарды актап коесуздар. Русификация курсу, полный программаларды сиздер үчүн даярдап койгонбуз. Эч кандай билимдин деле, илимдин деле кереги жок. Эми бир аз желание болсо, негизи үйрөнө турган эле нерсе. Обязательно программист болуштун вообще кереги жок. Андан кийин клиенттерди кандай табабыз, туугандар? Клиенттер могул жерде толтура, мынакей, өтө көп. Трал тралдар менен келип атат. Могул жакта тизилип турат китайский машиналар без номеров. Русификацияда иштегенде мындай туруп, анан всегда моундай жериңиздерде мындай болгон акчалар жүрө берет. Бул жакта акча, бул жакта акча болгон, тээ артта акчалар, сумкада акча. Короче, ийгилик эркек балага болгон үч жолу эле келет экен. Ошол ийгиликти кармап калыш керек экен. Менин, адашпасам, үчүнчү ийгилигимди кармап калдым окшойт. Ага чейин, буга чейин вообще кээ бир нерселерди жаштык кылып, мастык кылып дегендейчи, мындай баалаган эмесмин. Азыр эми баалап атам. Ошол себептен сиздер да ийгиликке жетип калган болсоңуздар, аны барктаңыздар да.